Жанатан бери мындай чарба, монча метр квадрат ремонт, мындай бир бул майда маселелер да. Эң башкысы, телеканалды эркин, адилеттүү, калыс телеканал кыла алдыңарбы? Андай кыла алган жоксуңар. Платон менин досум, бирок чындык андан кымбат, жогору турат дегендей, мына алдыдагы бешөөң тең мындай байке, ага ини болуп жүрөбүз, бирок чындыгын айтыш керек, КТРди силер коомдук телеканал кыла алган жоксуңар. Коомдук деген сөздүн өзү бул мындай, бул бийликтики эмес, бул коомдуку деген сөз. Азыр интернет абдан өнүктү, жаңы технология, элдин баарында мындай смартфондор колунда. КТРге көп мындай муктаждык жок азыр. Бирок ошентсе дагы биз азыр мына ушул бийликтин тушунда саясат өзгөрдүбү деген маселени текшериш үчүн мына жакында бир саясий альянс түзүлгөндө биз сиздерге ошону 3 мүнөттүк кылып көрсөтүп бериңиздер деп сурандык. Силер айттыңар, акча төлөгүлө дедиңер. Биз макул дедик. Мына менин колумда квитанция турат, КТРдин квитанциясы. 176 000 сом алдыңар. Бирок кайра кечинде жок, биз көрсөтө албайт экенбиз, тилекке каршы деп койдуңар. Эми Борбордук шайлоо комиссиясына мен кайрылдым. Алар айтты, жок, мыйзамда эч кандай андай эмес, булар көрсөтүш керек эле деди. Азыр эми сурасам, калпыңар чыгат. Ошон үчүн мындай уят кылбайын деп атам да элдин көзүнчө. Эми маселе мындай: мындан ары башка партиялардын, башка саясий биригүүлөрдүн бир жаңылыгын көрсөтө турган болсоңор, баарыңар отставкага кетишиңер керек. Мен ошону талап кылам. Мындан ары мына силер көрсөтпөдүңөрбү, баарына бирдей мамиле. Коомдук деген мааниси ошол, түпкү өзөгү ошол. Ал биз сиздерди КТРди ремонттоп бер, айнегин жалтыратып бер деп алып барган жокпуз, анын кереги жок. Силер бир кепеде отуруп иштесеңер дагы, бирок элге адилеттүүлүктү, чындыкты, баардык саясий күчтөрдү бирдей көрсөтүп турсаңар, калыс болсоңор, бейтараптуу болсоңор, ошондо оңдолгон болот. А жалтыраган имарат курган менен ал ички өзөгү, түпкү маңызы өзгөрбөсө, ал бир тыйын. Ошондуктан 10 секунд. Мындай калыс болууга чакырат элем. Анткени билесиңер, бизде тарых абдан тез өзгөрөт. Бул заман бир жылдык, 2 жылдык, бул дагы өзгөрөт, башка заман келет. Жанар Кубанычевич, рахмат. Мен бир аз толуктап жооп берип койсом болобу? Албетте, бул жаңы келген экен, биз бул боюнча жыйында карайбыз. Биз мындай нерселерди кетирбегенге аракет кылып жатабыз. Жанар Кубанычевич, Кой Таш окуясы боюнча да жада калса эки тараптуу маалымат бердик. Бул нерселер КТРКда биринчи жолу болду. Биз ушул нерсеге чын дилибизден бас.